Улуттук адаят улуу мурас, дүйнөгө тилди, кыргызды тааныткан, руханий символду даңазалаган Чыңгыз Айтматов. Анын чыгармаларынын негизги миссиясы адамдык улуу сапат. Ар бир адамдын жан дүйнөсүн арулай турган улуулукту табуу үчүн Айтматовко кайрылабыз. Көркөм чыгармалардан башка да эмгектери толо. Кыргыз элимдин эки жан дүйнөсүнүн азыгы, кыргыз элимдин ушунчалык бир байлыгы, бул бири Манас, бири Чыңгыз деп айткым келет. Ушул Манас жөнүндө, Чыңгыз жөнүндө сүйлөп койсок, ушул экөө инсан жөнүндө ойлоп койсок, жазып койсок, биздин ички дүйнөбүз тазаланып, биз жеңилдеп жакшыныкка бир деңгээлге, бийиктикке чыккан болуп эсептейбиз. Бул Чыңгыз Төрөкулович миң жылда бир төрөлчү адам. Балким төрөлөбү, төрөлбөйбү аны бир эле Кудайдын өзү билет. Бирок учкур эмес, менин оюмча ошол Чыңгыз аганын турган турпатын баскан изин анын жакшы жактарын боюна сиңирген жаштар кийин балким ушу адамдай болсок деп жок дегенде жакшы жолго түшкөн тарбия берип кетти ал киши. Айтматовдун асыл ой берметтерине көз жүгүртсөк, адам акылынын жаркын өчүп, дүйнө тепкен кесири башынан ашса, арты жаман, кесепети калайман журтка тиет деген жери бар. Чынында бул тек жерден чыккан кеп эмес, турмушта өзүбүз күбө болуп аткан көрүнүш экенин таанабайбыз. Айтматов менен бир доор кетти. Айтматов бул дүйнөлүк улуу титандардын жолун улап, батыш менен чыгыштын маданиятын жакындаштырган, аны жаңы деңгээлге көтөргөн улуу чыгармачыл инсаныбыз. Бүгүнкү күндө Айтматовдон көркөм чыгармалар эле адабий мурас катарында калбастан, анын гениалдуу чакырыктары, философиялык ой толгоолору, асыл ой берметтери калды. Анын ар биринде ошол бүгүнкү күндөгү адам, адамдын кандай болуусу жана эмнеге милдеттүү экендиги жөнүндө чоң ойлор айтылат да. Агайдын астында отчет берип, эмнен аткардык деп, анан мына эрте жаздагы турналар боюнча республикалык окуу өткөрдүк, окуу басмасы менен бирге. Эрте жаздагы турналар повесть кайрадан басылып чыкты. 10 000 деген окурмандар катышты. Ал окурмандар ошо мектептен баштап ар түрдүү кесиптеги 90 жашка чейинки окурмандар катышып, ошолор өздөрүнүн ойлорун, пикирлерин жазышты. Адамга баарынын кыйыны күн сайын адам болуу. Залкар адамдын залкар сөзүндө калет жок. Анын улуулугу, залкарлыгы ушунда. Анткени аалам философиясын кыргыз аркылуу жазып айтып берген гений биздин элден экени улут сыймага. Айда Шекенова, Нурбек Буркошов, эр жигит Тилекбек уулу, ЛТР, Бишкек.